Башкаладагы Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын алдына чогулган жарандык активисттер секеле кыздар тууралуу айткан сөзү үчүн башкармалыктын жетекчиси Азамат Ногойбаевди кызматтан кетүүсүн талап кылышты. Балдарды коргоо лигасы укук коргоо уюмунун жетекчиси Назгүл Турдубекова. Зордукталгандан кийин өз жанын кыйган 13 жашар өспүрүм кыздын иши боюнча кылмышты жаап жашырууга Ногойбаевдин да тиешеси болушу мүмкүн деген пикирин билдирип, президент Садыр Жапаровко жана ички иштер министри Улан Ниязбековко кайрылуу жолдоду. Ногобаев ордунан кетсин, Ногобаевти деген алсын жумушунан. Анан ошол эки тергөөчүгө жана медицинский экспертке генералдык прокуратура тараптан иш козголгон. Алар бүгүнкү күндө камакта. Бирок ошол карабастан, ошол Бишкек шаардын ГУВД начальниги Ногобаев мырза, бул кыз деген негизи бул кыз деген өзү ушул балага деген турмушка чыгам деген, анан ошон үчүн өзүнө кол салган деп ушундай сөздөрү айтып жатат. Андан тышкары негизи Кыргызстанда секелек кыздар деген алар өзлөрү барып чоң адамдар менен жаталышат, андан кийин деген алар ушундай зордуктоого учурадык деп анан ушинтип калып айта беришет деп ушинтип айта берет деп ушундой мындай тенденция болуп жатып ошондойго айтып атат да. Айта кетсек 2021 жылы ноябрь айында 13 жаштагы кыз жоголуп 3 күндөн кийин табылган. Кыз табылгандан кийин зордукталганы белгилүү болгон. 5 ай өткөндөн кийин өспүрүм өз жанын кыйган. Үстүбүздөгү жылдын 31-март күнү Бишкек милициясынын жетекчиси Азамат Ногойбаев зордукталгандан кийин өз жанын кыйган секелек кыз боюнча кылмышты иликтөөнүн жүрүшү тууралуу Facebook баракчасы аркылуу маалымат берип жатып, өспүрүм кыздар сексуалдык мамилеге өз каалоосу менен эле барышарын, соңунда ушундай окуяларда болуп кетерин айткан. Ногойбаевдин мындай билдирүүсүн коомчулук, укук коргоочулар жана жарандык активисттер кескин сындап жатышат. Митингчилер жогорку кызматтагы адамдын сексуалдык оор кылмышка, өспүрүм кыздарды күнөөлүк кылып көрсөтүү акылга сыйбаган жогору экендигин билдиришүүдө. Бул милициянын этикасына да туура келбейт. Андан тышкары деген биздин деген укуктарыбызды коргогон, бизди деген коомдук коопсуздук бизге сактаган ушул милициялар деген жеке ушу чоң милициядан ушундай сөз укканда деген анда кандай биз эме коопчулукту биз кимден күтөбүз анда. Ал арада акцияга чогулган активисттер менен шаардык милициянын башчысы Бишкек шаардык милициянын имаратынын ичинде жолугушууну сунуш кылып, бирок активисттер Азамат Ногойбаев менен сүйлөшүүдөн баш тартышты. Журналисттер жана айрым митингдин катышуучулары менен жолуккан Азамат Ногойбаев өспүрүмдү айыптоо оюнда болбогондугун айтып, ката сөзү үчүн жалпы элден кечирим сурады. Мен өз билдирүүм аркылуу жашы жете элек балдарды күнөөлөйүн деген оюм болгон эмес. Болгону өспүрүмдөр үйүнөн чыгып кетип сексуалдык зомбулукка кабылган фактылар бар экенин айткам. Мен өздөрү деген сөздү ката айтып алдым. Эгерде айткан сөзүмдө кандайдыр ката кетсе кечирим сурайм. Мен коомдук кишимин, бирок түз эфирде юрист катары эмес өзүмдүн сөзүмдү айтып алыпмын. Ушул тапта өспүрүмдөрдүн коопсуздугу үчүн бардык шарттарды түзүп аракети болууда. Бирок ал кызматтан кетер кетпеси боюнча берилген суроого жооп берүүдөн баш тартты. Ал эми Ички иштер министрлигинин ички иликтөө кызматы Бишкек шаардык милициясынын башчысы Азамат Ногойбаевдин Facebook'тагы түз эфиринде айткан сөздөрүнө байланыштуу кызматтык териштирүү жүрүп жатканын билдирди. Таза Гүлөмилбекова, Самаган Тайырбеков, New TV.